Assalomu alaykum bir tuğanım. Bugünkü aytıp bire turgan bayanım da tarbiyalık manisi ötö tereng. Teması bergen kol algan koldon jakşı. Anda köngül koyup bayandı ugalı. Bir üy bülönün turmuşu oor bolup tapkanı tamak aşına jetpey kıynalışat. Kündördün birinde ayalı üyündögü satuuga jaragıday buyumdarınan küyösünü berip uşularda satıp tamak aş alıp keliniz dep bazarga jiberet. Bazarga bargan kişi buyumdarın satıp emi tamak aş alganı jönögöndö alından bir kayırtçı çıkıp 3 gündön beri jegenge eç nersem jok. Naar tatpadım. Kayır sadaga kılçı deydi. Oşondo kişinin boğru orup akçasının jarımın bereyin dep oylonup 3 gündön beri tamak aş jebese anda jarımı jetpeyt ko dep bardık akçasın berip koyot. Üyünü kelip ayalına bolgon okuyanı bayandap beret. Anı uğup ayalı kubanıp jakşı kılıptırsız. Bugün üydö ökөбүзгө ылайык азык бар го. Эртең дагы бир айласын кыларбыз, дейт. Эртеси аялы дагы бирин экин буюмун жыйнап күйөөсүн дагы базарга жиберет. Жолдошу базарда ал буюмдарды сатып жолдо келатканда алдынан кечээги кайрысы чыгып "О, кайрымдуу адам. Сенин бергениңе жүрөгүм жылып, абалым жакшырып калды. Бирок бүгүнгө тамак иче элекмин. Мүмкүнчүлүгүң болсо, мага дагы кайыр кылчы", дейт. Ошондо киши өзүнүн колунда болгон азыраак акчанын жарымын кайырчыга кармытып, калган жарымына бир балык сатып алып үйүнө келди. Аялы балыкты тазалап жатып, капыстан күйөөсүн чакырды. "Бери келсеңиз, караңызчы бул балыктын ичинен толтура асыл таштар чыкты. Биз эми кедейликтен кутулган окшойбуз", деп кубанычы ичине батпай ыйлап жиберди. Экөө ал маржандарды суктанып карап жатышканда үйдүн эшиги ачылып, ар жагынан жанагы кайырчы көрүндү. Үй ээси аны да кучактап, "Эми сен да, мен да кедейликтен кутулдук. Бул дүнйө экөөбүзгө да жетет", дегенде баягы кайырчы "Дүнйөң өзүңө буйурсун. Мен кайырчы эмесмин. Сени сыноо үчүн жиберилген Аллахтын периштесимин. Аллах саңа ыраазы болду" деп көздөн кайын болду. Бир тууганым, бул жашоодо ким алса колун, ал эми берсе жүрөгүн толтурат экен.